13 ноябрь 2022 жыл, Базар Коргон мал базарда бүгүнкү жылкы жабдыктары, ат жабдыктарынан сиздерге бир катар көрсөтүп өтөйүн. Биздин көрүүчүлөр көбү суранып жатышты эле, ушул ат жабдыктардан деп сурап жатышкан. Ошолорго дагы өтүнүчү боюнча бир көрсөтөйүн дедим. Четтен сатуучудан сурайбыз. А мына радионун жанына чуркап кел. Биринчи мына ээрлерден баштап сурайлычы. Мыналар канчадан эми? Эң арзан 800 сом, ака. Эң арзаны 800 сом, э? Мыналарго дейм, э, ушулар кымбатычы? Аркы каралар 6000 сом. Мыналар 6000 сом, э? Наркы 4000 сом. Алдыдагылар 4000ден? Жок, алар наркы 4000 сом, наркы кызыл, үстү кызыл. А, мына үстү кызыл жасалган экен, э? Булар немеден, темир менен, жип менен. Жана чабылгандар жокпу? Талдан, тал эгерлери деп койчу эле го. Жакшы, мыналар канча? 500 сом. Жем салып берген эмне деп коет эле ушуларды? Торбо деп коет, э? Жүгөндөрчү, кайыштар бар экен. Кайыштар 3500 сом, 2500 сом, 2000 сом. Мону спортивный деп коет эле, кандай деп коет эле кызылдарды? Казак жүгөнө. Казак жүгөн, ошолор канча? 1200 сом, ака. 1200 сом. Тетинде ноктолор дагы бар экен. Мына ак кайыш канча? Ал 2000 сом. 2000 сом, э? Ооздуругу темирден экен, кара темир экен, сары темирден да бар экен, эми ар кандай бар экен да. Ошондо орто баалары канчадан канчага чейин болуп калды жүгөн? 800 сомдон 3500 сом. 800 сомдон 3500 сомго чейинкилер экен. Мына ноктолор дагы бар экен, э? Нокто 350 сом. А, ноктолор бияктабы? А, мына 350 сомдон мыналарбы? Так, тебетейлер кандай болуп атат? Тебетейлер местный 850 сомдон. Местный 850 сом. Өзбекстан 800 сом. Өзбекстан 800 сомдон. Анан мына көбүнчө улактарга мына защитник керек да, защитниктер канча болуп атат мына? Защитниктер 450 сом, 1000 сом, 2000 сом. Так, мыналар? Космоста эме бар. Каршы жок, 450 сом. 450 сомдон. Мыналарчы? 1000 сом. 1000 сомдон экен мыналар. Мыналарчы? 1500 сомдон, э? Ичинде ата каттуу нерселер бар экен. Мына байбактар кандай болуп атат? 900 сом, 800 сом, 450 сом болот. 450 сомдон 900 сомго чейин, э? Эми мына токумдарды айтайлычы. Кайыш 1000 сом. Кайышы 1000 сом. 800 сом. Булар 800 сомдон, э? Мына ээрдин үстүнөчү, мыналар? 350 сом. 350 сомдон, жакшы. Мындай жабдуулар дагы бар экен, мындай улактарга барганда үстүнө жаап ала турган. Булар канча? 2500 сом. 2500 сомдон. Буларчы? 1500 сом, 1000 сом. 1500 сомдон. Тетиги чекедеги 1000 сом окшойт, э? Мына ичи кийиз болобу, э? Атка жакшы экен да жапканда, өтө сонун. Куюшкандар дагы бар экен. Куюшкан канча? 350 сом. 350 сом. А басмайылчы? 800 сом. 800 сом. Мындай басмайылдар бар экен го, жиптен 400 сом. токулган, 400 сомдон, э? 350 сом, 300 сом. 300 сом, 350 сомдуктар дагы бар экен. Айтор, мына ушундай баалар экен. Үзөңгүлөр кандай болуп атат, үзөңгүлөрдүн баалары? Үзөңгүлөр 350 сомдон 1700 сомго чейин. 350 сомдон 1700 сомго чейин. Ошол кымбаттары тетилер окшойт, э, алдында тургандар, э? Мыналарчы? Ал 350 сом. 350 сомдон. Негизинен мына ушундай баалар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип өтүп кеттик. Эми дагы кимге кандай эмнелер керек болсо, чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерге номерлерди айтып кетебиз. Базар Коргондо экен жигиттер. 600 сом, ака. Мына ушулар дагы бар экен 600 сомдон, мына 350 сомдон экен. Мыночу, мына защитный канча? 400 сом, ака. 400 сом. Мына ушундай баалар экен. 800. Мына жерде анан камчы да бар экен. Көпчүлүк ушул камчыларды да. Колдонгонго сырайт болуш керек. Мыналар троспичи, Жөнөкөй эле ток өрүлмө экен. Канча ушулар? 300 сом. Мыналарчы? А, баары эле 300 сомдон бул жерде. Саптары ушул табылгадан болгонго дейм. Жакшы экен. Такалары да бар экен. Такалар 350 сомдон экен. Ошондо жуу да, 4 жуп. Өтүктөр да бар экен. Мына өтүктөр канча мынабысы? 1700 сом бар, 1,5 бар. 5,5 сом. 5,5 сом экен мына. Таза кайыш го дейм, ичтери дагы жакшы экен. 1700 сомдон 3000 сомго чейинкилер экен.